Саламатсызбы? Мен азыркы учурда Россиянын жаранымын. Кыргызстандын жарандыгын кошо алсам болобу? Эгерде сиз Кыргызстандын жарандыгын чыккан болсоңуз, кандай тартипте чыгат Кыргызстандын жарандыгынан? Кыргызстандын жарандыгынан чыгуу боюнча, баш тартуу боюнча сиз арыз бересиз. Сиздин арызыңыз атайын комиссия тарабынан каралып, Кыргыз Республикасынын президенти жарлыкка кол койсо, бул жаран Кыргыз Республикасынын жарандыгынан чыксын деген жарлык чыккан болсо, ошол учурдан тартып сиз Кыргызстандын жараны эмес болуп эсептелинесиз. Демек сиз Россиянын жараны деп тааныласыз. Эгерде сиз эч кандай жарлык чыкпаган болсо, президент жарлыкка кол койбогон болсо, сиз жөн гана жашаган жерден каттоодон чыгып, башка мамлекетке, алайлы Россияга барып, ошол жерге каттооңузду коюп, ал жерден жарандык алган болсоңуз, анда бүгүнкү күндө сиз Кыргыз Республикасынын дагы жараны болуп саналасыз. Көпчүлүк жарандарыбызда колдорунда Кыргызстандын дагы паспорттары бар, Россия Федерациясынын дагы паспорттары бар жарандарыбыз бар. Алар көпчүлүк учурда Кыргызстандын паспортун көрсөтүүдөн кооптонушат, коркушат. Себеби эки паспортту алып жүрүүгү бул мыйзамсыз деп эсептешет. Жок, андай эмес. Себеби дегенде Кыргыз Республикасынын жараны башка мамлекеттин жарандыгын алган учурда ал Кыргыз Республикасынын жарандыгынын чыгуусуна алып келбейт деп так жазылып турат. Бул норма Кыргыз Республикасынын жарандыгы жөнүндө мыйзамда так көрсөтүлгөн. Демек сиз Россияга барсаңыз, Россиянын паспорту менен сизди Россия биздин жаран деп тааныйт. Ал эми Кыргызстанга келсеңиз, сиздин баягы кыргыз паспортуңуз менен Кыргыз Республикасы сизди Кыргызстандын жараны деп тааныйт. Албетте бул кош жарандуулук деген эле сөз болуп калат, бирок кош жарандуулук деп айтылбайт, башка жарандык деп айтылат. Демек сиз эки мамлекеттин тең жараны болгонго толук укуктуусуз. Кыргыз Республикасынын жарандыгы жөнүндө мыйзамы 6-берене башка жарандык. Башка жарандыгы бар Кыргыз Республикасынын жараны ушул мыйзамда жана мыйзамда белгиленген тартипте күчүнө кирген Кыргыз Республикасы катышуучусу болуп саналган эл аралык келишимдерде каралган учурларды кошпогондо Кыргыз Республикасынын жараны катары жана Кыргыз Республикасы тарабынан каралат. Кыргыз Республикасынын жаранынын башка жарандыкты алуусу Кыргыз Республикасынын жарандыгынын токтолушуна алып келбейт. 14-берене жөнөкөйлөштүрүлгөн тартипте Кыргыз Республикасынын жарандыгына кабыл алуу. 18 жашка чыккан чет элдик жарандар жана жарандыгы жок адамдар жөнөкөйлөштүрүлгөн тартипте Кыргыз Республикасынын жарандыгына кабыл алуу жөнүндө расмий өтүнүч менен кайрылууга укуктуу. 13-статьянын 1-бөлүгүнүн 1-пунктунда белгиленгендей, эгерде мыйзамда белгиленген тартипте күчүнө кирген мамлекеттер аралык макулдашууларды башкача каралбаса, алардын Кыргыз Республикасынын аймагында жашоо мөөнөтү төмөнкүдөй учурларда 1 жылга чейин кыскартылат. Эгерде ата-энесинин бирөө Кыргыз Республикасынын жарандыгын алган жана Кыргыз Республикасынын аймагында жашаган болсо, Кыргыз СССРинде төрөлсө жана мурдагы СССРдин жараны болсо, Кыргыз Республикасынын жарандыгы калыбына келтирилет.